Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Ош шаарынан суусу, свети, газы, центральный канализациясы, бүт бардыгы бар болгон ушул эки этаж үй жөнүндө маалымат бергени атайын келип калдым. Срочно сатылат, кызыл китеп, бүт баардык документтери жайында, жери 6 соток. Бул жакта ошо алты комнатадан турган эки этаж үйү, а бул жак кошумча курулушу, жашыл зона, навес, үйдүн алды брусчатка, кыскасы, бүт баардыгы даяр болгон ушул эки этаж үй сатыкка чыгып аткан кези. Алмашуу жолдору дагы бар. Квартираңыздар болсо, машинаңыздар болсо, чалып айтып көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жазылуу, түзмө түз хозяин менен сүйлөшөсүздөр. Ортодо эч кандай посредник жок. Эми жүрүңүздөр, келүү жолун түшүндүрөйүн. Бул үй каерде экен деп уже кызыгып баштадыңыздар. Запад круговойдон машина базар тарапка 1,5 километр жүрөсүздөр. Мына бул жакта Хан Ордо рестораны бар. Ресторандын тушундагы көчө менен эле бул жака бурулуп киресиздер. 350 метр түп түз жүрсөңүздөр, ушул көчөнүн эле мына оң тарабында сатылуучу үй жайгашкан. Же Западныйдагы Нирвана деген кафени билесиздер. Ошол кафе аркылуу кирип, коргон аркылуу үйгө келсеңиздер болот. Жолдору көп экен. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө үйгө келип калдым. Мына бул жак ошо ворота болуп атат. Ворота ачып кирип келе бересиздер. Мына бул жактарды караңыздар. Брусчатка басылган, жашыл зона, освещенияларды байкаңыздар. Мына пескоблокторго освещенияларды берип коюптур, мощный кылыпчы. Анан кечинде дагы тартылган сүрөттөрү бар, видеого кошуп кое аласыңбы деди, кошуп коем дедим. Азыр видеонун жүрүшүндө үйдүн кечки көрүнүшүн дагы бир сыйра көрүп алсаңыздар болот. Жери 6 соток, коммуникация баары бар, канализация, суу, свет, газ дагы бар экен. Анан бул эки этаж үйдү мен кантип жылытам деп уже ойлонуп баштадыңыздар. Сырт тарапта умный печка коюлган, топкачы, паровой батарейка баардык үйлөрдүн бөлмөлөрүнө киргизилген. Үй жылытыш боюнча маселе жаралбайт. Ой, тилим чулдурап калды го. Эми кандай кылайлы? Азыр биринчи кирип, эки этаж үйдү көргөзүп берейин. А жүрүңүздөр. Киргениңиздерде прихожка, сразу эле лестница менен экинчи этажга чыгып кетсеңиздер болот. Албетте эле мен оң тараптагы комнатадан баштай берейин. Бул жагы спальня катары эсептеп койсоңуздар болот. Мына паровой батарейкаларды көрдүңүздөр, ремонту жапжашынакай, ушундай жакшынакай үйлөрдүн бири экен. Так, экинчи комнатага бул жака өтсөк, диван, холл бул жак. Батарейкаларды көрүңүздөр. Так, бул ошол кухня тараптан кирүүчү эшик. И бул жака өтүп келсеңиздер, баарыңыздар билген жеңелерибиздин офиси, мындайча айтканда, кухня. Мына стол, стулдар баары даяр, гарнитураларды көрүп атасыздар, в общем, жапжашынакайлар экен. Бул кухня болду. Анан теплый пол, достор. Мына кухнясы, санузелдери, кыскасы, кафель болгон жерлердин баары теплый пол. Так, болду. Мына ажаткана, мына теплый пол, көрдүңүздөрбү? Жылуу, жумшак, сонун болот бассаңыздар. Душ. Так, бул жак ошо кухняга кирүүчү дагы бир кошумча эшик. Мына мен турган тарап, бул как холл катары эсептелинет. Мына эшикти ачып коелу, сиздерге жакшылап көргөзөйүн, көрүүчүлөргө. Көрдүңүздөрбү? Жапжашынакай болуп турган кези азыркы учурда. Так, эми экинчи этажга чыгайлы. Деп туруп чыга беребиз экен. Так, мына балкон, бул жак, көрдүңүздөр, балкон. Люстраларына баа бериңиздер. Үй стоящий, сонун. Экинчи этажы эки комнатадан турат, бирок чоң комнаталар экен, эки комната болсо деле. Көрдүңүздөрбү? Так, жакшы, сонун экен. Колдон келишинче үй жөнүндө маалымат берген аракет кылдым. Мына бул жакта дагы бош орундуктары бар, көрдүңүздөрбү? Навес, үйдүн артында дагы место бар и топкасы дагы ошол жакта, умный печка жайгаштырылган. Колдон келишинче маалымат бердим. Баардык шарты бар, эч кандай бир кыла турган жери жок. Серьезно эле баардыгын азыр көрүп, өзүңүздөр эле түшүндүңүздөр. Мына бош орундук, бул жака очок, тандыр, сөрү, баардыгын кылып аласыздар. Эми ал жагын айтыштын кереги жок. Мындай условияларды дагы жасап коюптур, байкаңыздарчы. Ништяк экен да, кыскасычы. Мен бул үйдөн косяк таппадым, баардыгы бар. Квартирага дагы обмен бар. Квартирада тажап жүргөндөр, сиздерге мүмкүнчүлүк сонун. Көрдүңүздөрбү, ушул жерден жакшы чыгат экен үй. Базар жок. Так, баасына келе турган болсок, 205 000 долларга бааланды и кеми бар, түшүрүп берет.